Абаңыздар, агайын туугандар, кыялым ишке ашты. Кашкалардын кашкасы, даткалардын башкасы, кыргызда 90 датканын эң эле мыкты даткасы Алымбек атаң Алайда төрөлгөн деп бала кезимде апам айтты эле. Көлдөгү саяктын кичинекей кызы тээ көлдө, ушуну апам айтты эле. Анан кыялданып жүрүп, Касым Алыжан Төшевдин «Каныбек» деген китебин окуп, Алайдагы ызы чууну, төртүнчүлөрдүн, кызылдардын кызыктуу согуштарын окуп, чын эле Алай саясаттын, дүйнөнүн ортосундай сезилди. Бүгүн буйрук экен, Алайга биринчи келдим. Чыйырчыктын ашуусуна токтоп, Түгөлбай менен Сулайман агайдан бата сурадым дагы, о Кудай, ушу датканын айылына келдим деп келдим. Датка көлдү да даткасы. 19-кылымдын экинчи жарымында Кочкор Чекилдегинин түзүндө чоң жыйын болот. Жыйынга Шабдан, жыйынга Жантай, Жантайдын уулу Шабдан, Жаңгарач, Көлдөн Садыр эте, Солтонкул бий, ат башыдан Чоко чогулушат. Кыргыздын төрт тарабы жыйылып, кадимки чек ара, суу, жайыт маселелерин талкууга келгенде кабар келет: Алайдан Алымбек датка 40 жигити менен чыкты деп. Ошондо Шабдан кичинекей жыйын кылып, датканы тосолу. Аты жетпеген жерге каты жетти, келечекке кербендин жолун көргөздү. Бир жагы туман, бир жагы кыян, карайлап жол таппай турганда чырак жакты. Айланайын Кудай, карга экенин, бирибизге бирибиз кол салбай жол салалы деген сөзүн ушул датка ишке ашкарды. Бул датка тогуз өлкөнү түбө кыдырып келген киши, беш тилде сүйлөгөн киши деген Шабдандын жүйөлүү сөзү баарын ойлонтот. Ошол кеңеште 40 жигит менен келаткан Алымбек датканы тосуп алуу үчүн, аттан түшүрүү үчүн, суулуктан кармоо үчүн кадимки көлдүн садыр этесин дайындашат. Датка 40 жигити менен эртеси күнү түшкө маал келип түшкөндө, кыргыздын садыр экесинин учурашып турганын карагыла. Кадырлуу даткан, кош келиңиз, эңкейиңиз, түшүңүз, кол бериңиз. Былтыр күзүндө Чекилдектин түзүндө чогулабыз деп сизден кабар жетпегенден быйылкы күзгө жылдырдык эле. Атаңыз алыска кетти, биз сиздин өзүңүзгө эмес, сөзүңүзгө баралы деп жүргүдүк эле. Кагылайын датка, каарыңыз менен канча какчаңдаган Кокондун жигиттерин ордуна сайдыңыз. Бул жүрөгүндө жалбарганда жолборс мүнөт азамат, Андиянды Ошко көчүрүп келген бул кыргызда сиз эле болдуңуз. Жакабызды кармадык. Кудайархандын каарынан качып жүрүп, коркуп жүрүп, ошонун чегинде кыргыздын жемин жедирбей жетип келгениңиз, Ошко көчүрүп келгениңиз, тогуз көпүрө салып, тогуз көчүт салып, тогуз мечет салып, мечеттерде, медреселерде чыбыкты сындырып, чырпыгын жылдырып, чийме, бөлчөк, өлчөм деген сабактарды окуттуңуз. Татардан татар мугалимдарды алып келип туруп, кыргыздын балдарына көпүрө курганды, жол салганды, жол чапканды, сууну өйдө чыгарткан кыргыздын жалгыз эле даткасы сизсиз. Ошентип биз ушул Турсунай карындашым ушул эмгек жазган экен, ушул кишинин эмгегине баш өтүм менен кирип кеттим. Алымбек датка Ошто математиканы, географияны, чиймени, черчение, ушунун баарын окутуп, ошонун күчү менен ар бирине атайын мугалим болуп келгендерге кунаажындан стипендия берип, биринчи жолу кыргыз тарыхында кыргыздын даткасы кыргыздын балдарына тарыхты эмес, Манасты эмес, адат салтты эмес, алгылап шаар курганды, жол түзөгөндү окуткан экен.